Шарда бүгүнкүндө 52 маршруттук каттам бар. Жакында биз чоң сыйымдуулуктагы автобустарга конкурс өттү. Кече 18 мартта. 30 мен билишимче 30 автобус, 23 троллейбус алынат. Ушулар алынганда мына биздин Масалиев көчөсү менен Лелин көчөсүндө эки көчөдө тең троллейбус кеңири жүрүп калат. Кудай кааласа азыр 14 эле троллейбус жүрүп атат бир күндө. Автобустук каттам ошо 30 автобусда бүгүнкү күндө бизде 58 автобус бар. Ошонун 35 ишке чыгып атат. 30 автобус чыкканда шаардын ортоңку көчөлөрүн ушу автобустар жүргөндөн кийин бул маршруттар менимче баягы конкуренциянын негизинде өзүн өзү чыгыш керек. Өзү дүйнөлүк практикада коомдук транспорт бул автобус, троллейбус, трамвай, метро төртөө эле бар.